Аймактагы экотуризмди өнүктүрүп, элеттиктердин социалдык экономикалык абалын жакшыртуу бул фестивалдын башкы максаты. Салтка айланган фестивалды Тосор коому акыркы 3 жылдан бери өткөрүп келет. Элди кереметтүү Ысык көлдүн жээгине чогулткан иш-чаранын алкагында кум үстүндөгү спорт оюндары, маданий иш-чара жана эс алуучулардын катышуусундагы түрдүү оюндар каралып, алыс жакындан коңшу өлкөлөрдөн өкүлдөр келген. Endi bu yerda bir Qirg'izlarda Oltin qum festivali bo'lyapti. Lekin biz bu yerda juda ko'p davlatlarni ko'ryapmiz. Rossiyaning odamlarini ko'ryapmiz, Qozog'istonni ko'ryapmiz, O'zbekistonni ko'ryapmiz. Hamma do'stona bu yerda dam olib, Qirg'iz shu ayilga rahmat, shu dam olishda yana bularga qo'shimcha shunaqa sport tadbirlarini uyushtiradi. Juda menga ma'qul keldi. Aqqushqor ayылынан kelganmiz. Bu turnir negizi men bilganim 3 жылдан beri o'tadi, Oltin qum festivali. Жылда келип, уш жерге Татнакай келип конок болуп, өзүбүздүн спортубуз, видеобуз футболду ойноп алып, Татнакай эс алып кете беребиз. Ысык көлдүн тески жээги кол тийбеген табият, таза кум жана тунук суусу менен айырмаланат. Мындан улам бул жээкте эс алууну каалагандардын саны жыл санап өсүүдө. Бүгүнкү күндө Жетөгүз районунда ушул этно жана эко жана маданий туризм багыты боюнча ушул эң биринчиден ушул Тосор айылында жакшы багыт алып атат. Ушул уюштуруучуларга дагы ыраазычылык билдиремин. Буга чейин өрүк фесттерде дагы өткөрүүгө келгенде ушул агымдарды ушул интернет булактардан алып туристтердин келүүсү көбөйүп атат. Бул фестивалдын келечеги мен ойлойм ушул жыл өткөн сайын bunun manisi ötө деңгээли дагы чоң деңгээлге жетет. Кудай буйрса бул эл аралык масштабта өткөзөбүз деп бүгүн мына мен азыр спорт оюндарын уюштуруп аткан уюштуруучуларга барсам, бул абдан чоң потенциалы бар жакшы фестиваль экен деп атышат. Быйыл фестивалдын алкагындагы спорттук иш-чаралардын катары кеңейген. Жакынкы аралыкта фестивалды эл аралык деңгээлге көтөрүү максаты бар. Бул үчүн Тосор айылынын көл жээгин тиешелүү деңгээлде жасап, инфратүзүмө жаңыланууда. Башта бул ошо фестиваль өткөрөрдөн мурун 3 жыл мурун айыл өкмөтү менен кеңешип, биринчи ушул жерди, ушул пляжды коомдук пляж деп бекиттиргенбиз. Коомдук пляж ушул жерге башка частный болуп кетпесин деп. Анан пляждын картасы чийилген. Картасында пляждык зона кайсы, парк зонасы кайсы, андан жана кафе, ресторандар тура турган зона кайсы, машиналар токтоп турган зоналар кайсы, туалеттер, жанакы кийим чечүү жайлар каяк болот, ошонун баары бекитилген. Ошого жараша акырын-акырын ишке ашып келатат. Эң негизгиси ошо пляждардын инфраструктурасын сиз айткандай туура болуш керек экен. Былтыркы жылдын эсебинен Жетөгүз районуна 14 миңден ашуун чет элдик турист келип эс алып кетишкен. Алардын көбү көл жээгин жана Көк Жайык, Жетөгүз сыяктуу эс алуу аймактарын тандашат. Бүгүнкү күндө район боюнча 100дөн ашык жеке конок үйлөр иштейт. Эдил Месбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык көлү болсо.